Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр! Бул чыгарылышта кайрадан ушул Кара Суунун Кыдырша айылынан улинин Каракуш деген атын тартып көрсөтөбүз. Бул Каракуштун ушул айтымына караганда, улагы дагы ишеничтүү, улагына Жооп деген аттардын бири сатууга чыгып турат. Ат тууралуу улиден бир маалыматын сурайлы. Жакса, иншалла, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бул аттын эми, Каракуштун сиздерге бир мүнөздөмөсүн берели. Ули, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Дагы бир жолу көрүшөлү, акама. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Каракуш деген ат чыгат экен, а? Ооба, ака, аттын зору. Өтө зор, ака. Бул эми породасы кандай бунун? Кара байыр, ака, өзүбүздүкү. Кара байыр? Ооба, таза кара байыр. Таза кара байыр. Кол болатыңбы дейм, а, энчи, а? Ооба, ака, ушул эми мурда алынган, өзүм чабып жүрөм, ака, бир 2 жылдан бери чабып атам. А, 2 жылдан бери чабасың? Ооба, 2 жылдан бери чабам, ака. Атты толук билет экенсиң анда. Атты полный билем, ака. Сырларын, а? Сырларын полный билем. Кудай кааласа, далил видеолор менен коюп берем, ака. Далил видеолору менен буюрса. Каракуштун эми жашы канчасы болуп калды? Жашы азыр мына көккө 3 асы болду, 6 жаш болду, ака. Көккө 3 асы, 6 жаш. Алганмын да. Жаңы сыйында келген. Жаңы сыйында келген, 2 жылдан бери. Негизи теги кайсыл жактын аты экен? Таги мынау Кара Шоронун аты. Кара Шоро. Кара Шоронун аты. Ана, достор, Каракуш деп, кара байырдын дагы мындай сөөк сактуу, узун келген, бою дагы бийик, тездиги дагы тез Каракуш. Эми негизи өзүң чабасың көп жана палбандарга миндирдиңби? Ака, палбандар менен өзүм дагы чабам. Палбан бир какчы гана, а эми азыр Любой адамга түшөт бул ат. Азыр күн ысып кетти өзү негизи, а? Ооба, ака, мына күн Анан аттар дагы кичине туруп калды эле өзүчө. Аттар дагы бир аз туруп калдыбы? Ооба, мына кичине. Быйыл улак сезон эрте бүттү го негизи, а? Ооба, улак бүткөндөн бери кичинеден жем жеп турат, ака. Каракуштун бою канча чыгат, Марсель, неме? Бою Ули? 65ке өлчөп алат муну, ака. 1,65ке өлчөп алат. 65ке өлчөп алат. Өтө келишкен, сөөк сактуу, көкүрөк мүчөсүн дагы азыр сиздерге бир чатка аяктарын, аркасын, алдын көрсөтөлү. Ули, үйүргө кандай? Ака, үйүргө мага чейин бир жыл коюлган экен жаңы сыйында. Анан мен улакты үйүргө койбодум, только улагын чаптым, ака. Только улагын көрүп атасың. Только улагын чаптым. Палбан, бери алып кел, мындай кылып кой. Ат жаныбар болсун. Атты мына башка убактарын жакындан көрсөтөлү. Туяктарын дагы таза, Сайдыл ака. Тобол тазабы? Эч жеринде шишик пишик, жара фара деген темасы жок. Мына, достор. Таптаза. Туяктарында айып жок. Жок, ака, в общем. Улакта дебеленген жерлери Дебеленген жерлери бар, ака. бар экен, а, бир аз, а? Ооба. Эми биз пайпак менен чыгабыз. Кароого кандай эми, Ули? Кароого жоош, ака. Жоошпу? Баарына карайт аттарды. Бою 1,60, так, 65 дедик, а? 65. 65ке барат экен. Эми буну, Каракуштун баасын айталы, а? Ооба, баасыны 4200гө коюп берем. 4200 доллар. Ооба, ака. Дагы кеми болот, а? Сүйлөшүүлөр болот экен, достор. Айтылыш баасы 4200 доллар. Кеми болот, соодалашып баалашам дегендерге бир кое берели мундагы. Акырына коер коебуз, бир коер койгун. Бир коюп койгон, а Каракуш жана бери кайтар эми ошол жерден. Кайтар бияка. Дагы бир кайрып кой. Ана, достор, болду. Соодаңа береке, Ули. Болду, рахмат. Атты сураганга берип, соодалашканга, иншалла, быйылкы жылкы жылга ушул атты алып, саратан жемине киргизип, суутуп, Ака, алган адам күздө буюрса Улиге рахмат айтасыздар, иншалла. Рахмат айтат, ака. Ойлонбой алып бага берсин. Аттын кандай экени көрүнүп турат, иншалла. Ули, соодаң берсин анда. Аттарды соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Бул Каракуштун шылтоосунда сиздерге жалпысынан үч атты чыгардык. Үч атты Улинин өзүнүн короосунан келип көрүп, соодалашып алып кетерсеңиздер болот. Соодаңыздарга береке, иншалла.